кутмандуу кеч. Назарыңыздарда Эркиндик 122 көрсөтүүсү. Мен Айнура Сагынбаева. Менин бүгүнкү батиримде конокто Байра Толгонай. Байра брендинин этно кийимдерин брендинин негиздөөчүсү, сулуу айым, бизнес-вумен. Жакында эле мен билгенимче Европаны кыдырып, Европадагы мен деген эң заманбап көрсөтмөлөрдө өзүнүн кийимдерин көрсөтүп, биз баарыбыз эле Байра сизди Facebook'тан көрүп жүрдүк. Куш келипсиз. Чоң рахмат, саламатчылык. Толгонай, мен сизди көп жылдан бери тааныйм. Сиз жабан гана бизнес-вумен эмес, апасыз, энесиз, өзүңүз жөнүндө мындай бир аз кененирээк ачылып айтып берсеңиз жакшы болот эле да. Анткени баары эле Толгонай, Байра деп билет да. Толгонай ким? Макул айтып берейин. Толгонай деген Кыргызстанда көп Толгонай деген кыздар. Мен дагы Толгонай болуп калыптырмын. Бирок көбү мени азыр Байра деп билишет, ооба. Анан сиз айтып кеткендей эле, мен дизайнер гана эмес, бардык айымдар катары эле менде деле өзүмдүн жеке турмушум бар. Азыркы учурда 4 кыздын энеси боломун. Улуу кызым быйыл 19га чыгат, кичүү кызым 8ге чыгат. Ошо дагы эмне деп айтып кетем, ачык кездешүү болуп атыптыр. Ачык айтсам, мен күйөөм менен ажырашып кеткем, көп эле жыл болду. Өзүмдүн бизнесимди өзүм жалгыз алып барам. Ата энем өздөрүнүн жакшы каалоо тилектери менен, баталары менен жардам берип турушат. Ошо дагы кандай деп айтып берерим. Жок, мен именно ошону уккум келген да. Сиз 4 кызыңыз бар. Ушул бизнес десем болобу, хобби десем болобу, жакшы көргөн кесибим десем болобу, баары болуш керек, ошо бренддин ичинде. Этно кийимдер. Болгондо да заманбап этно кийимдер, туурабы? Ошону ачам, ошондой кылам деген ой качан келди? Туруп эле мен баштайм дедиңизби? Ошондо сиз ажырашо элек белеңиз же ажырашкандан кийин баштадыңызбы? Мындай бизди көптөгөн айымдар көрүп турат да. Балким сиздей ситуация бирөөдө болгондур, балким бирөө баштай албай жатат бир нерсеничи. Балким мотивация болуп кетет деп ойлоп атам да. Ооба, жакшы суроо. Мен бул бизнести ажыраша элегимде эле баштагам. Ал маалда менде 3 эле кызым бар болчу колумда. Кыздарыма бала бакчага көйнөк тигип, анан бала тыга жаңы жылдын алдында. Анан ошондон кийин тикенни жакшы көрүп калып, мен ушул жол менен иштесем болот экен деген ойго келгем. Өзүмдүн кесибим боюнча мен орусча айтканда экономист, международник болом. Бир четинен дипломатмын, экинчи четинен экономистмен. Бирок азыркы учурда мени дизайнер катары билишет. Башында мен кийимдерди тигип жүргөнүмдө, сиз дизайнер, сиз да келиңиз, мода жөнүндө айтып бериңиз, же болсо ошо фэшн мода дейт го, ошол жөнүндө бир маек кылайлык десе, дизайнер деп мени чакырса, мен аябай уялчумун. Менин оюмда дизайнер деген аябай таланттуу, такыр көбүнчө башка элдерде жок болгон сапаты менен болгон адам деп ойлочумун да. Анан кийин 2-3 жыл өткөндөн кийин мен өзүмдү салыштырып баштадым башка адамдар менен, чындап эле дизайнермин деп чыгып жүргөн. Анан кийин карасам, чынында эле
мен көп эле жагынан алдыда жүрөт экенмин да. Көп эле мен тарткан, мен тигип чыгарган кийимдерим аябай сапаттуу жана башка элдеркине окшобогон. Анан ошондой болгондо дагы элге жагымдуу кийимдер болуп атты да. Анан ошондон кийин мен ооба мен дизайнермин деп өзүмө макулдук бердим да. Толгон эми сен дизайнерсиң деп. Анан ошондой ишеним пайда болдубу, ошол учурда? Ооба. Башында мен ар кандай тигүү курстарына барып жүрдүм. Ар кандай реалити шоу дагы болгон телевизор аркылуу тигүү боюнча. Ошондойго дагы катышып, ал жакта дагы алгачкы болуп чыккам. Бирок ал менин катышууларым мен дизайнермин деп өзүмдү атап жүрүш үчүн эмес, өзүмдү сыноо катары өзүмдү ошол конкурстарга киришчүмүн да, өзүмдүн сапаттарымды билейин деп, эмнеге жарайт экенмин деп. Анан кийин ушинтип атып мен токтоно албай калдым да, анткени мага бул тармак аябай жагат экен. Андан кийин ошондо мен билдим, эгер мага кийим тигүү жөн эле кийим тигүү эмес, менде жөнөкөй цех эмес да, дизайн ойлоп табуу мен үчүн аябай кызыктуу да. Анан кийин чыгармачыл жумуш. Ооба, чыгармачыл адам экенмин да. Ошентип анан кийин иштеп калгам. Сиздин сурооңуз мындай болбодубу? Ошо күйөөңүз менен жашап атканда эле дизайнер болуп калдыңызбы деген. Же балким ошо ажырашкандан кийин мен өзүмө докажу, өзүмдү мындай көрсөтөм деген максаттабы, же кандай максатта? Мен өзү андай адам эмес экенмин да. Бирөөгө я тебе докажу, вот я всем докажу деген андай адам эмес экенмин. Мен өзүм кандай болсом ошондой эле жүрө берем. Өзүм жактан керектүү кыймыл аракеттерди кылам. Анан кийин кандай болсо болот. Ооба, жакшымынбы, жаманмынбы деймин да. Анан ошон үчүн 3 кызым бар кезде эле мен тигип баштагам. Бирок албетте кичине каршылыктар болгон. Эмне үчүн сен тигүү тармагына кирип кеттиң, сен билимдүү айымсың, банк тармагына кирип кетпейсиңби, же болсо ошого окшогон жумуштарга деп ошондой сөздөр болгон. Сиз Дилбар Ашимованын дагы курсунда окугансыз, Ашырбаева? Дилбар эже Ашымбаева. Ашымбаева. Мындай да, мен Дилбар эженин чыгармачылыгына аябай кызыкчумун. Анан кийин бир журналдан окуп калгам. Бизде курстар ачылып атат деп. Анан кийин дароо эле мен аларга чалып жазылгам. Жазылып барсам, Дилбар эже өзү сабак бербейт экен, анын жумушчулары да бербейт экен сабакты. Алар деле өздөрү жаңы эле башка жерден мугалимди жалдап алышкан экен да. Анан кийин ошол менин биринчи мугалимимдин аты Людмила Леонидовна деген. Раматылык азыр каза болуп калыптыр. Анан ошол Людмила Леонидовна деген менин эң биринчи алгачкы мындай жакшы көргөн мугалимим. Дилбар эженин аты аркылуу барганмын, бирок бир ай бою окугам, күнүгө барып окучумун. Баардык кыздар окуп саат 3-тө эле кетип калчумун, мен кечки саат 6-7ге чейин отурчумун. Анан кийин биздин сабактарыбыз такыр башка бир бөлмөдө өтчү, такыр башка здание, курулушта. Анан кийин
мен аябай үмүттөнчүмүн, аябай күтчүмүн, Дилбар эже келсе экен бизге деп, көрүп калсам экен деп. Анан кийин бир жолу келип калды. Ой, саламатсыздарбы? Биз аябай кубанычтабыз сиздер бизге жазылып келгениңиздерге деп. Ошондо мен көзүн жалдырап, аябай мындай суктангам, аябай энергетикасын мындай кичине болсо да тартып алсам деген ушундай ойдо болгом. Анан ошондо айткам: Дилбар эже, вы почаще к нам заходите, пожалуйста деп. Ошондой болгон. Ошон үчүн азыр деле Дилбар эжемди аябай жакшы көрөм. Көрүшүп калсак аябай жылуу сезимдерибиз бар, ортобузда кучакташып учурашып турабыз. Дилбар эже сиздин бир идеал, ошол убактагы идеал дизайнер, кумирим болчу. Кумир болчу туура. Тогунай, бүгүнкү биздин темабыз негизи бул аял. Негизи мен тема таңдап атканда мотивация берейин дегем да. Анткени азыр ошондой жашоо болуп калыптыр да. Элдерде идеология өтө мындай аз болуп атат да. Каяка барам деп, бир күн бияка койт, бир күн бияка койт, бир күн түз басат, бир күн артка кетет да. Анан баарына эле эмне жетишпейт? Мотивация жетишпейт. Сизде ийгиликтүү айымдын мисалын көрүп, ошо кандай жетет экен? Мисалы, көп эле айымдар айылда отурушат, төшөк тигишет. Сонун кылып жанагынтип биздин салттуу төшөктөрдү тигет. Көп эле айымдар журкандарды тигет. Мындай этно кийимдер деле жасагандар бар, кийистен. Анан баары эле сизди карап отурса керек дейм да. Мен ушундай толгунайдай болуп Парижге чейин барып, тиги Миланга чейин барып, ушундай көрсөтмөлөрдө катышып, Кыргызстандын атын көтөрсөм деген айымдар болуш керек деп атам да. Ошолорго бир мындай кичине болсо дагы өзүңүз өткөн жолдон үстүнөн туруп бир кеңеш берип койбойсузбу? Мындай кылсаңар болот, мындай болгула, мындай болгула, мындай болгула, будан коркпогула, мындай кылгыла деп, мындай кыскача болсо да, мен үчүн бул чоң тема да. Бирок кыскача болсо дагы бир аз дагы мындай духун көтөрүп койбойсуңарбы? Мындай болот экен да. Өзү ар бир адам кандай башка адамдардын арасында жүрүп калса, ошолордун ой жүгүртүүсү менен жашап калат экен. Ошондуктан эң биринчиден өзүнүн ички дүйнөсүндө, ички мындай өзү жалгыз отурганда, мисалы, кандай бир сезимдери пайда болсо, ошону жакшылап өзүн угуш керек биринчиден. Өзү менен өзү сүйлөшүш керек. Анан кийин ошол жакшы сезимдер пайда болуп баштаса, эгер бир мындай ар кандай ойлор келет эмеспи? Бир ой келгенде өзүн начар сезет, башка бир ой келгенде аябай эле учуп отурган жеринен эле тура калып эле бирдемке кылгысы келип кетет. Ошондой сезимдер келип баштаса, анда ал туура сезимдер, анда бул туура ой, анда ошол ишке ашыш керек. Бул эң биринчи. Анан кийин экинчиси, ар бир адам өзүнө тоскоолдуктарды кыла берет да. Тоскоолдуктар бардыгыбыз эле билгендей эле азыр көп интернетте айтылат эмеспи? Бул өзүбүздүн башыбыздын ичинде, өзүбүздүн оюбуздун ичинде да. Анан кийин мисалы менде кандай болчу? Мен мындай деп ойлочумун да. Мага заказ бергени, буйрутма менен тиктиргени эжелер келчү да. Анан айтчу: мына мен сен мага бул көйнөктү тигип бердиң, бүттү, башка эч кимге тикпеле койчу, мен өзүм жалгыз болгум келет деп. Индивидуалдуу, мен эле болбойм Кыргызстанда, бул көйнөк. Ооба. Бирок бардык дизайны, мисалы, кездемелерин таңдаганым бул мен болчумун. Дизайнын ойлоп тапканым мен болчумун. Анан кийин ал айтчу: меники эле болсун, башка эч кимдики. Анан кийин төлөгөн акчасы деле өтө мындай эксклюзивдүү кийимге төлөй турган кошумча акчасы жок эле, мындай базардан алып кие турган эле акчага эле тиктирчү да. Анан кийин мен ошого деле мындай өзүмдүн коммерциялык ой жүгүртүүм жок болчу. Эң биринчиден мындай адам эмне десе макул деген ошондой мен жүрчүмүн да. Анан кийин ошондой деп анан кийин Инстаграмга чыгарып койчумун. Мен аябай мындай
аз чыгарчумун, кичине уялчумун. Анан кийин чыгарсам, бирок клиенттер көп жазчу да, бул көйнөк канча турат, мага да тигип бериңиз деп. Анан мен мына айтчумун, бул уже тигилип бирөөгө берилген, кайтала албайбыз. Анан кийин ойлочумун да, эмнеге өзүм мындай өнүккөнүмө барьер, тоскоолдук койчу экенмин да. Өзү мындай грамотно істеген болуш керек. Мен анда тиги эжеге айтышым керек болчумун. Эже, макул, бул дизайн сиз үчүн болсун. Анда бул мынча сом боло турган болот. Сиз эгер макул болсоңуз, аны төлөңүз, мен башка эч кимге тикпейин деп. Бирок андай деле болбочу. Анан кийин карасам, мен кичинекей дүкөн ачкам да. Дүкөн ачканда да мен бир дизайнда 1-2 көйнөк эле тигип койчумун. Анан күнүгө ойлоп отурчумун да, бүгүн кандай 10 көйнөк ойлоп тапсам деп. Эртеси күнү кайрадан кайра. Анан кийин эле ушул дүкөнү илип койсом, карасам, жаныбыздагы эле башка соода борборундагы ушул эле этно кийимдерди тигип жүргөн башка дизайнер менин эң жакшы ошо менин тиккен кийимиме талап кандай көп болсо, мындай комментарий же болсо мындай аябай лайк көп басылган болсо, ошону алып 20 штук кылып тигип койгон экен. Анан кийин башка дизайнымды деле карасам, мейли үстүн кайталап, астын башкача кылып коюп, бирок аны деле 10-20 штук кылып тигип салыптыр. Сиздин идеяңызды алып колдонуп, кадимкидей бизнес кылып жүргөн. Ооба. Анан кийин кечирээк карасам, такыр эле Ош базар, Дордой базарында 1000 штуктап тигилип калыптыр. Мен күнүгө ойлоп отурчумун да, кандай дизайндарды тапсам деп. Сиз фабрика идей, алар болсо фабрика штамповки дегендей. Фабрика акча дегендей. Ооба, фабрика акча деп. Анан ошону кантип чечтиңиз ошол маселени? Анан кийин эле карасам, ошо сиз айтып атпайсызбы, Facebooктан деле карайбыз деп. Бир жолу ушул илгерки мурда тиккен бир көйнөгүмдү сүрөтүн чыгарып койсом, мага бирөө жазат: "А бул деген тигил дизайнердин дизайны." Ошондо мен такыр башка ойго келип баштадым. Эмне үчүн мен өзүм тоскоолдук кыла бердим деп. Анан кийин мен деле башкача ойлоп, акча жагында карап баштадым. Анан кийин ошентип тигип баштадым кийимдерди. Ошентип башка айымдарга сопереживание болчу да мендечи. Баягы ушул деген тойго барса, башка дагы андай кийим менен келип калбасын деген. Демек, бизнес ой жүгүртүү керек деп коюңуз. Ооба. Жаман гана чыгармачы эмес, бизнес ой жүгүртүү. Ооба, эгер ишиң алдыга жылсын десең, эгер сен кедей художник эмес, бай художник болом десең, бул биринчиден. Экинчиден, мен мындай деп ойлочумун, бул тармакта иштеген адамдар көп, мисалы белдемчилерди тиккен айымдар аябай көп. Мен белдемчи эмес, мейли башкача заманбап кийимдерди тиге берейин, ошол эле улуттук колорити менен, бирок белдемчи тикпей эле коеюн, башкалар деле тигип атат, мага деле клиент келбей калат го деп. Анан кийин андай болбойт экен. Эң биринчи ой жүгүртүү мындай экен да, бул дүйнөнүн түйү жок экен, дүйнөнүн чек арасы жок экен. Биз өзүбүз эле өзүбүз чектеп коюп турбайбызбы? Мага бул болбойт, мага бул болбойт деп, Ооба. Туура түшүнөмбү? Ооба. Эгер сага Кудай талант берген болсо, сен мисалы сен жакшы кандай десем, ооба, мейли мен дизайнермин, дизайнер болсоң, ошончо сага өзүңдүн клиенттериң болот. Башка жаныңдан деле башка ошол эле сферада чыгып келатса, анын деле клиенти болот. Сеники деле көбөйө берет, аныкы деле көбөйө берет. Эч качан чектелбеш керек, коркпош керек. Бул мына экинчи маселе. Ошо анан кийин дагы элдер дагы менде тааныштарым бар. Менде
Аны үчүн өзүнчө бир бөлмө болуш керек, аны үчүн өзүнчө бир профессионалдуу машинкам болуш керек, же болсо аны үчүн мен жок дегенде 3 рулон материал алышым керек, анан баштайм деген. Андай эмес. Мисалы мен тигип баштаганымда чоң тигүү фабрикалардан мусоркасына ыргытып коюшчу да. Ошол жака барып, алар деген 1,5 метр, 30 сантиметр материалдар болсо, ошолорду чогултчумун. Мессага. Ооба, ошолорду чогултуп, мен биринчи башка байлаган резинкаларды тикчүмүн. Башка байлаган мындай повязкаларды, ободокторду чыгарчумун. Ошолорду тигип баштагам. Анан кийин ошол эле кездемелерди алып курак кылып тикчүмүн. Курак кылып тигип, анан кийин мындай жакаларды тигип баштагам. Эгер менин инстаграмымды жакшылап карап көрсөңүздөр, эң түбүндө мындай жакалар болчу, куурлар болчу курактан. Алардын бардыгы башка цехтерден келген кездемелерден тигилген. Демек, мындай баарын чогултуп эметип койсок, биринчиден эмнени каалайсыңар ошону жакшы түшүнүп билиш керек экен. Экинчиден өзүңөргө тоскоолдук койбогула дедиңер, Үчүнчүдөн бир башкача бир шартты күтүп отура бербегиле, Анан эч качан чектөө койбогула. Уялбагыла. Уялбагыла. Жакшысыңарбы, жакшысыңар, жаман болсоңор, ооба мен бул жагынан начар экенмин, анда мен ушул жагымды оңдоюн деп алдыга жүрө бергиле. Коркпой эле да. Коркпош керек, мен жаңылып кетем бул жагынан туура эмес кылып алам депчи. Болуш керек. Бул реалдуу кеңештер, реалдуу кейстер болду десем жаңылбайм. Анткени негизи эле Кыргызстанда ошол дизайнер багыты перспективасы барбы? Кандай деп ойлойсуңар? Бар, Ооба, бар. Албетте бар. Мисалы, Кыргызстандын чоң эле бюджетинин ошо салымы бул тигүү тармагынан келет. Анан кийин албетте биринчиден бул Самопашев деп коебуз го, оптом тигилген тигүү цехтеринен. Бирок азыркы учурда мына мисалы Россияда, Орусияда жанакындай согуш болуп атпайбы? Азыр бизге кайрылып башташты. Сиздер бизге жаңы дизайн табып, бизге тигип бергилечи, бизге жөнөткүлөчү, сүрөтүн жөнөткүлө, кандай дизайн бар депчи. Коркпош керек. Бүгүн башка бир жолу менен биз ушу өзүбүздүн продукциябызды, ар бир кризисте өзүбүздү кантип көтөрүш керек, ойлонушубуз керек да. Туурабы? Ооба, туура. Чыгарган продукцияңыз эгер жакшы сапаттуу тигилген болсо, сөзсүз өзүнүн, орусча айтканда, любая вещь найдет свою хозяйку. Вот. Ошондой болот. Анан да кандай таланттуу адамдар бизде аябай көп. Ооба, албетте. Келечеги кең бизде мода тармагында. Ошол мына мисалы мен сиздин Facebook баракчаңызды көргөндө бир аябай сизге суроо бергим келип жүрдү да. Сиз чет өлкөгө выставкаларга барып атасыз, көргөзмөлөргө. Аябай сыймыктадым менчи, молодец, азамат деп. Ошонун кандай жакшы жагын көрдүңүз? Мисалы, сиздин кийимдериңизди көбүрөөк алып баштадыбы? Балким кийимдериңиз кымбаттады, престиж депчи. Балким сиз жөнүндө көбүрөөк таанып калды. Ошонун кандай жакшы, билбейм, плюстарын көрдүңөр десем туура болот. Мындай да, ооба, эгер коммерция жагынан алсам, өзүмдүн имидж жагынан алсам, ооба, албетте бардык жагынан эле плюс болот да. Анткени менде деле мурда өзүм мындай чет өлкөгө, алыс жака өзүмдүн кийимдеримди тигип алып барып көрсөткөнгө чейин мен деле аябай ушундай адамдарга суктанчумун, таң калчумун. Ооба, Миланда көрсөттүм, Брюссельде көрсөттүм, Парижде деле кичине мындай ошол жактагы мода тармагындагы адамдарга көрсөттүм. Алар мына күзүндө келиңиз деп мода жумалыгына чакырышты. Жактыбы? Ооба, жакты. Кудай буюрса, менин максаттарым чоң, ар бир ушул өлкөдө, Европа шаарларында өзүмдүн жеке бутигимди ачам. Ооба. Анан экинчи жагынан кандай плюстары бар? Бул эң биринчиси, ал жактагы дизайнерлер бизде эле дизайнерлер экен.
алардын деле тиккен машинкалары биздикиндей эле машинка. Алар колдонгон кездемелер, материалдар биздикиндей эле. Эң негизгиси албетте бул конкурс. Бул чынында эле сиздин жакшы жана начар жактарыңызды аныктап берет да, сиз өзүңүзгө баа коесуз. Бул жагынан кыйын экенмин, бул жагымды дагы кичине оңдошум керек деген. Анан мен эмне үчүн ушундай чет өлкөлөргө чыгып атам? Жөн эле Кыргызстандагы адамдарга, ой, билесиздерби, мен бияка барганмын, тияка барганмын деген ушундай эле сөздөрдү айтып жүрүш үчүн эмес. Андай деле оюм деле жок. Эң негизгиси мына Dolce Gabbana деген бренд бар да, билесиздер. Ошол бренд Италиялык бренд. Мен биринчи жолу Италия барганда Сицилия деген жерине баргам. Ошол жерде жүрсөм, кайсы жерге барбайын, ушул Dolce Gabbana'нын кийимдериндеги болгон сүрөттөрдү көрүп аттым да. Ошол Dolce Gabbana чыгарган, ошон үчүн биякта илинип турат дегенде эмес. Наоборот, Dolce Gabbana Италия улутунун колоритин, символдорун алып өзүнүн кийимдерине чыгарат экен. А биз бул Dolce Gabbana деп сүрөтүн түшүнбөсөк да, бианда эмне деген жазуусу, бианда эмне деген осьминог тартылабы, же болсо кандай биягы көк, биягы сары кошулабы, анысына карабай, бул жаңы мода деп кийебиз го, көбүнчөсү кийет. Анан кийин Dolce Gabbana дагы демек улуттук колорит турбайбы? Ал деле этно кийим турбайбы? Мындай алып көрсө. Ооба, заманбап биринчи жолу кийим, бирок Италиянын этно колорити менен. Ошон үчүн менин максатым биздин кыргыздын этно колорити менен кийимдерди заманбап кылып чыгарып, ушу дүйнө жүзүнө таанымал кылуу да. Анан кийин бул Кыргызстандан чыккан бренд деп, мейли биздин деле оймой чийимлерди изилдебей эле, жөн эле бир карап эле, мага жакты, мен алып кийим келет деген мындай ушундай бир формага келтиргим келет да. Ошон үчүн мен ушинтип чыгып атам. Мисалы, менин орус классташтарым бар да, жакында алар менен жолуктук. Жолуп отурсак, ошо бирөөсү айтып калат орусча: я недавно видела, Zara там выпустила с этноколоритом, и только после этого я стала обращать внимание на твою одежду. Мына карабайсызбы, Zara этноколорит менен чыгарып мода деп атат, эми анда мына сени ким кийсек болот деп. Мода тууралуу дароо Zara жана башка брендтерди карайт экенбиз, алар мисалычы кичинекей бала жөн эле кызыл кара боекты алып эле мындай түшүнүксүз сүрөттү тартып коюп, анан кийин ошол кездемеден эле ошол сүрөтү менен эле кийим чыгарып койсо, мода деп эсептеп калат экен да биздин элибиздин ой жүгүртүүсү. Тогуна мен да киймекмин, мисалы, мен киймекмин этноколорит боюнчачы, кийим киймекмин, бирок ыңгайлуу болсо. Мисалы, азыр көп эле этноколорит менен чыккан кийимдер түшүнүп атам, ыңгайсыз. Күнүмдүк жашоодо ыңгайсыз кийимдер да. Эгер чын эле жанагы Dolce Gabbana'дай жакшы кездемелерден чыкса, жакшы сапаттуу кездемелерден, жакшы заманбап крой менен чыкса, эмнеге жок? Мен деле ошол маселени көтөргөм баягыда Facebook'та. Бизге ошондой кийим керек деп. Ооба, ошондой бир максатым бар. Анан албетте, эгер менде биякта өзүмдүн банк финансовых средств болуп турса, мен ушул оюмдун бардыгын ишке күнүгө жаңы дизайн чыгара бермекмин балким. Ооба, эми азыр кичине албетте арендага алып бир дүкөн, экинчи дүкөн, жумушчуларга ар жума сайын акча төлөп ушинтип иштейбиз да. Азыр мындай да, бир чоң дүкөн калтырып койдум, бирок ошто кайрадан ачкан атам, жакында барып келдим. Буга чейин бар болчу да ошто, Араванский районунда, шаардын ичинде.
бир аренда шартына жарашыктуу ал жерди бошотуш керек болуп калган, анан жабылып калган. Азыр кайра ачам. Андан кийин азыр Бишкекте 2 этаждуу дүкөнүм бар. Бирок эмне үчүн мен шашпай мындай, кандай десем, чачыратып дейби, мындай эле ача берген жокмун. Анткени бүгүн 10 дүкөн болуп, эртең эле барды жаап калышы мүмкүн. 10 жыл, 20 жыл бою мейли дүкөнүңдөр бүгүн канча болсо, андан да көп болуп өсүш керек да, жабыла бербей. Наоборот, өсүш керек. Ошон үчүн мен азыр система управления, система продаж, автоматизация продаж дейби, бардык бизнес процесстерди азыр туралап атам. Тогуна дагы бир нерсени сурайм дегенде сизден. Мода тууралуу. Мына азыр жаз келди. Баары эле кийингиси келип атат. Сиз сизди чакырып мода жөнүндө сүйлөбөй койсок болбойт го, Азыр эмне болуп атат модада? Мисалы ошол эле этно модада эмне аябай актуалдуу 2022-жылы жазында бизде Кыргызстанда аябай модалуу кийим деп кандай кийимдерди айтсак болот? Азырчы 2022 жылда бул мындай эсептеп алсак 2 эле жыл өттү пандемиядан кийин. Ошон үчүн пандемиянын таасири азыр деле бизге тийип турат. Мисалы, согуштан кийин, улуттук согуш болгондон кийин деле 10 жыл катары бою ошол согуштун таасири болгондо модага. Азыр бизге пандемиянын таасири бар. Анан ошон үчүн эң биринчиден бул мындай күнүмдүк жашоодо кийген аябай спортко кичине аралашкан стилдеги кийимдер. Ыңгайлуу кийим, Ыңгайлуу кийим, ооба, ыңгайлуу кийим эң биринчи орунда турат да, талапта. Бирок албетте кичине азыр мындай кооз кийингиси келип калды кайра эле айымдар. Кандай өңдөр? Ошо азыр сары, көк, сыя, ушундай кызыл, ачык, жашыл өңдөр аябай модада. Ачык, анан кийин кандай десем, орусча айтканда однотонный цвета. Ошон үчүн эгер кыргыз улуттук колоритинде дагы кийим чыгарам десеңиз, бирок заманбап мындай более-менее однотонный болуш керек. Анан өтө мындай үйдө сүйлөшкөндө эле айтайм, мындай балжыраган деген ой болбош керек да, көп болбош керек. Принттери мындай аябай акыркы убакта сиздин принтериңиз аябай майда принт болду да, мен байкашымчачы. Мурда чоң принтер кийчүсүз, анан аз эле чоң деле бар. Заманбап моданын баары бир мына мисалы сиздин блузкаңызда деле заманбап моданын белгилери бар, мына рукава фонариком, бул заманбап азыркы көйнөктөрдүн модасы. Ошону эле алып туруп эле биздин оймой чиймелерди салып, натуралдуу ткандарды салып, ооба, жакшы сапаттуу кездемелерди колдонуп, заманбап фасондорду тигип, анан кийин туура жерине оймо чийме кошуп койсок эле бул этно колоритте кийим болуп калат. Кээ бирде эч кандай эле оймо чиймеси жок эле фасондун өзү менен эле этно колоритти билдирип койсо болот. Мисалы, биздин ата бабаларыбыз кийген чапандар мындай жакасы жок эле, даже жеңи деле орусча айтканда летучая мышь деп коет. Ошондой кылып бычып, эки кездемени кошуп тийип койсоңуз эле бул этно колоритте кийим болуп калат. Азыркы жазга. А баш кийимчи эмне мода болуп атат азыр? Этно колоритте барбы азыр жазгы баш кийим? Ооба, бар. Береткалар, балким, же мындай топулар барбы? Туура айтасыз. Мен өзүм бул Францияга барган үчүн аябай беретка кийим келген. Франция берет менен аябай белгилүү да. Ооба, анан кийин бир жерине брошка тагып койгон бир күнү этно колоритте. Анан кийин
оймо чийме кошуп койсом деле болмок. Биреттерди дагы өзүңөр жасайсыңар, ооба, өзүбүз жасайбыз, ооба. Анан кептакыя деле тиктик, анан элечекке окшоштуруп жөнөкөй эле кеземеден мындай жөн эле орусча айтканда шапка эле тиктик жөнөкөй эле, бирок кийсең бир четинен элечекке окшошуп турат, анткени мындай складкалар бар, экинчи четинен чалмага окшошуп турат да. Ошондой мен ойлойм, бизде көп эле сыноо болуп турат го, жоолук салынган, жабынган айымдар деле бар го, аларга көп жазат да интернетте, мен көп байкайм. Сиздер улуттук кийимди, улуттук колоритти кийинбейсиңерби деп. Анан алар деле балким кийгиси келет, бирок кичине кыйналып калышат да, кантип мен элечек менен чыгамбы анда депчи. Ооба, мен дагы элечекти аябай тим эле эме көрөм да, аябай оор да бул. Оор. Анан ошо мен кантип кечке, мейли илгери айла жоктон кийчи. Азыр болсо биздин мобилдүү жашообузда элечек кийүү бул ыңгайсыз. Ошон үчүн ошо элечекти модернизация кылып берсеңиз аябай жакшы болот эле да жаштарга. Туура. Ошон үчүн ошондой элечек чыгардык. Мындай, ооба, жөн эле мынтип алып эле, жөн эле кийип коесуз. Жеңил. Ооба, жеңил. Кийсеңиз элечекке деле окшошуп турат. Көрүш керек экен. Ооба. Биз бирөөсүн подиумга чыгарганбыз, ал жерде чачпак бар болчу, ошол чачпакты тагып койгом, жөн эле кооздоп. Оймо чиймес менен деле чыгарып атабыз, ошо. Эң сонун мода жөнүндө сүйлөштүк, дизайнер жөнүндө сүйлөштүк, сиз жөнүндө сүйлөштүк, мотивацияны бердик. Аябай көптөн бери Толгонай менен сүйлөшкүм келип жүргөн, эми ушул жерде экен, биздин кездешчү жер. Буйрук ушул экен. Толгонай, силерге ийгилик. Буюрса ошо Кыргызстандын атын чыгарып, артыңардан дагы көп дизайнерлерди ээрчитип, сиз айткандай эле чектөө жок, чын эле. Мен билем, сиз билимиңерди кысканбайсыңар. Дагы үйрөтүп, кыз келиндерди жаңы кесипке үйрөтүп, жардам берип, Кыргызстанды алдыга чыгарсак өтө жакшы болмок да. Кыргызстан дүйнө жүзүндө туризм менен белгилүү болсо, мисалы мен дагы медициналык туризм деп дагы канча жылдан бери тытып жүрөм. Медициналык туризмди өнүктүрөлү, өстүрөлү деп. Сиз ошо дизайнер, этно дизайнер катары таанымал болсоңуз, Кыргызстанды бренд катары чыгарсаңыз, ошо Dolce & Gabbana жанагы башкалар менен бир салмактуу болуп калса Кыргызстан аябай сонун болот эле. Рахмат. Ийгилик сизге. Чоң рахмат. Ошо мен кошуп айтып кетейинби? Айтып кетиңиз. Ошо сиз туура азыр айтып кеттиңиз. Мен өзүмдүн артыман башка деле кыйын дизайнерлерди алдыга алып кетким келет. Аларга жол көрсөтүп, аларга деле бир курстарды ачкым келет. Курспу деги жолугушууларды кылыппы деги дагы бир максатым бар. Кыргыз өлкөсүндө, мисалы Францияда, Италияда палата мода деп коет. Мода тармагы государство жагынан, мамлекет жагынан контролдо турат да. Бизде андай жок. Бизде дордойго барсаң, штора менен илип коюшат, сен меники нурдабай, мен сеники нурдабайын. Же болсо мен жана деле айтып кеткендей, кийим чыгарып койсом башка чыгарып коет. Мейли алгы, мейли ал бардык жерде болот. Бирок мындай жөн эле калпы эле болгон конкурстар деле болуп турат да бизде. Fashion показ дегендер, fashion шоу дегендер. Анын көбүнчөсү, мен ачыгын айткым келет, коммерция түрүндө да. Чынында эле кыйындарды алдыга чыгарып, чындыгында эле аларга мындай алдабай, жөн эле мы тебе дарим путевку деп койбой эле, чындыгында эле ошол путевка берсе экен деймин да. Таланттарды чыгарып, алдыга жылдыздарды жандырып. Кээ бир жеринен акысыз кылып да ошо. Мисалы мен
Италияга, Францияга, Бельгияга, Нью-Йоркко деле путешествие дейм да, путевка алган болчумун. Балдарым кичинекей болуп барып алгам. Ошолорду мен өзүмдүн жолум менен изилдеп, өзүм ошол жактарга барып атам. Бирок башка улуу эжелер деле болгон, менде дизайнерлер. Мен барып сурагамда, айтып бериңизчи, сиз кантип чет өлкөлөргө барып показ кылып жүрөсүз, кантип ошол жолго түштүңүз, бизде ушундай конкурстар болобу деп такыр айтып бербей коюшкан. Эч ким айтып бербейт. Макул деп коюшат, бирок мындай эч ким айтып бербейт. Ачылып, ичиндеги нерсени эч ким айткысы келбейт. Ооба. Анан кийин эмне үчүн? Анткени чындап эле ар бир дизайнер өзүн алдыга жылдырат экен да, өзү реклама кылат экен да. Өзү реклама кылат. Мамлекет тарабынан атайын бир мындай орган жок. Мисалы, бизде Кыргызстанда конкурстар деле формалар тигилет го, олимпиадага же болсо дагы башка бир, мисалы, көчмөндөр оюндарына, буга чейинкилери жабык болуп аткан. Мисалы, 2018 жылы мен көчмөндөр оюндарына конкурска катышсам, менин дизайнымды тандабай койгон. Анан мен барып сурагам да, кайсыл критерийлер менен тандагансыздар утуп алган эжени, эмне үчүн ага берип атасыздар десем, это закрытое голосование, мы не обязаны перед вами отчитываться деп койгон. Андан кийин мен токтобой барып апелляция жазгам, баары бир. Анан кийин көчмөндөр оюндарына 40 күн калганда указ чыккан. Мы аннулируем результаты конкурса. Да, были нарушения деп чыккан. А бирок убакыт аз калып калган үчүн 2018 жылы ошол конкурста сборныйга кийим тигилбей калган, парадный формасы. Бирок башкаларга тигилген экен, анысында мен билбейм кандай болуп тигилген. Ошондой да, мындай ачык келгенде. Ошон үчүн менин максатым ошонун баардыгын ачыкка чыгарып, атайын бир орган түзүү. Ошо. Туура. Негизи эле биздин эң акылдуу кыздарыбыз, жигиттерибиз, жаштарыбыз эмне себептен чет өлкөгө кетет, анткени алардын таланттары бияктан барып калынбайт, баарыбыз билебиз. Лучшие умы утекают за рубеж деген ошондой болбош үчүн мамлекет албетте көзөмөлгө алыш керек. Биздин көрсөтүүбүз аяктады. Сизге рахмат. Тогуна келип, ошо бүт баарын төкпөй чачпай айтып бергениңер үчүн, мотивация бергениңер үчүн. Биздин көрсөтүүнү ЛТР каналынан көрө албай калсаңыздар, ЛТР YouTube каналынан кайталанат, көрсөңүздөр болот. Биз болсо көрүшкөнчө саламатта калыңыз.